Ата-энелер бүгүн мектеп партасында семинарга окуучулар менен бирге алардын ата-энелери да чакырылган. Ата-энелер өз балдары менен чогуу мугалим берген тапшырмаларды аткарып, балдарын китеп окууга кызыктырып, окууга болгон жөндөмүн арттырууга аралашты. Коомубузда көбүнчө мектеп окуучулары смартфонго, телефонго кызыгышып, китеп окууга кызыгуусу азайып баратат. Ошол китеп окууга болгон кызыгууну ойготуу максатында бардык республиканын аймактарында бүгүнкү күндүн дүйшөнү аталган Гапыр Мадаминовдун тажрыйбасы жайылтылып атат. Ошол агайдын тажрыйбасынан, жаңы окутуу ыкмаларынан көрсөтүп сабактар өтүлдү. Улуу жазуучубуз Айтматовдун 95 жылдыгы дагы удаа аралаш болгондуктан ушул иш-чарада Айтматовдун 95 жылдыгына карата 7 класстарга Марленова Нерим эжекебиз «Эртегелген турналар» повести боюнча сабак өттү. Айтматов районунда ата-энелер мектеби окуучулардын билимин жогорулатуу багытында иш алып барат. Ата-энелер менен бирге балдарды китеп окууга, китепти сүйүүгө, ушу Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын балдарга жеткиликтүү ойлорун айтууга тарбиялаптыр. Анан балдар китепке аябай жакшы кызыгышат экен. Ата-энелер менен бирге окушуп, чыгармалардын бардыгын жакшы билишет экен. 5 класстын окуучулары менен азыр эки команда болуп, буг эне жана биринчи мугалим эки командасы чыгышты. Бул жерде жакшы балдар өздөрүнүн ойлорун айта алышты да. Чалданбаев атындагы орто мектебиндеги китепкана фондусунда 15.400дөн ашык китеп бар. 12.502 китеп бар биздин фонддо. Анан ал жерде дагы көбүнчө эле эски китептер, анан окуу китептери бар. Анан кийин бизде дагы республикадан жаңы китеп долбоорунан билимге кошумча акция деп акция уюштурулуп атат. Анан ал акцияга дагы биздин мугалимдер, окуучулар бардыгы китептерин тапшырып атат. Үйүндө болгон окуу китептери, сатып алган китептер, баягы сатып алган китептерин бир окуп коюп эле ошойдон калып калат, окулбай. Анан аны биз мектепке келип өткөрүп атышат. Анткени окуучулар алып окушат. Ал бир китепти бир киши окуп койгондон көрө биякта 100 киши окуганы жакшы да. Бул ирет облус аймагынан келген китепканачылардын тажрыйба алмашуусуна кеңири мүмкүнчүлүк түзүлүп, кызуу талкуу болду. Булар ата-энелер менен тыгыз байланышта өтүп атат. Мына 4 класс бар экен, 3-класста. Ошонун тандап алып 3 группа түзүшүптүр. Ошол группадан 9 окуучу 3-3төн бөлүндү. Ата-энеси менен кошо келип, ошол жерден жакшы, эң мыкты деңгээлде сабакты көргөзүп берип атат. Окуучулардын да билим сапаты өйдө экенин көрүнүп турат. Окуучулар, китепканачылар жана ата-энелердин катышуусунда өткөрүлгөн семинарда мындан ары да балдардын китеп окууга болгон жөндөмүн арттыруу, шыктандыруу боюнча биргелешип иш алып баруу жагдайы белгиленди. Бегайма Сымбаева, Орузбек Бейшебаев, Айтматов району.